Аракенин катышуучулары акындын баскан жолу өрнөктүү өмүрүн эскерип, бул тууралуу тасма көрсөтүлдү. Кыргыз деп кыймалды. Атабыздын эл арасында кадырлары өтө чоң, ошого апабыздын салымы өтө зор. Атабыз, апабыз бизге балдарына намыстуу болгула, билимдүү болгула, маданияттуу болгула, өз элиңерди, өз жериңерди сүйүп сыйлагыла деп тарбия беришкен. Талаш шаарынын борбордук аянтына биз дагы ушул Байдулла Сарноогоевко арналган эстелиги коюлду. Андан тышкары ушул Байдулла Сарноогоев атындагы ушул маданият үйүнө Бекмолдо айыл өкмөтүндөгү Байдулла Сарноогоевтин аты ыйгарылган маданият үйү бар. Ал жерге да жыл башында кичинекей монументи коюлган эстелиги, ал ошо үй бүлөсүнүн атынан коюлган эстелиги. Мен кимин? Мен бир акын жаман сары. Колунда койкоңдогон калем сабы. Байдулла Сарноогоев поэзия майданына кошулган өткөн кылымдын 50-үнчү жылдарынан тартып эле окурмандардын калың катмарынын сүйүктүү акынына айланган. Анын Ак Калпак, Ашуудан берген отчетум деген китептери колдон колго өтүп окулган. Бул анын ырларына улуттун салты, маданияты, тили жана руху терең сиңгенин көрсөтөт. Ар бир ыр сабынан кыргыздын мүнөзү, бөтөнчүлүктөр көрүнүп тургандыгы менен жана юмордук белгилеринин күчтүүлүгү менен айырмаланат. Ал төкмө чыгармачылыгына жакын нукура улуттук колорит менен жазган. Байдылданын ырын бала кезден суктанып окучубуз, мектеп учурунда да. Себеби дегенде көп эле акындар ыр жазат. Ыр жазганда мындай элди ойлонтуп, толгонтуп жазгандар толтура. Ыйлатып жазганга да мүмкүнчүлүк бар да. Андайлар деле бар. Бирок элди күлдүргөн бул өзүнчө, өзгөчө талант керек да. Анын көптөгөн чыгармалары орус тилине которулган. Жазуучулар союзунун Алыкул Осмонов атындагы адабий Казакстандын эл аралык алтын көпүрө сыйлыктарынын ээси болгон. Акын узакка созулган оорудан 20 ноябрда 72 жаш курагында каза болгон. Сөөгү аларча көрүстөнүнө коюлган. Акмарал Сабатар, Зарема Молдогазиева, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.